Чет элдикке 5 жылга бекер, чет элдикке 5 жылга бекер. Дагы кайталайынчы, Ысык Көлдүн аймагынан бекер жер берилип атат ошол эле кезде. Жер там салганга биз уже мындан ары жер бербейбиз. Айыл өкмөттөр, акимдер, мэрлерге мен айтып атам: жер там салганга бербей, лучше ГИКке бергиле. Жер жок деп атат, бербейбиз деп атат. Бул кандай түшүнсө болот? Мындайча айтканда, могу Кыргыз Республикасынын паспортуна эң оңой эле жетип калгандай сезилип жатат мага ушул бийликчи. Ушул бийлик, Садыр Жапаровдун бийлиги 49 жыл, 50 жылга чет элдикке ижарага берет деген. Өткөн жылкы жаңы кабыл алган Жер кодексинин жаңы редакциясына ылайык жүргүзүлүп жатат. Өзүңүз айткандай, кыймылсыз мүлк өзү үстүндөгү курулуш жеке менчик укугу катталат курулушка, ал эми жер тилкесине 49 жылдык мөөнөттөгү убактылуу пайдалануу укугу катталат. 49 жылга алып алып туруп, үй салып алып жашай берсе болот экен да. Ооба. 49 жыл эчтеке болбойт. Чет элдик жадан бизде мыйзамда жерди сатууга тыюу салганбыз дагы, а бирок 49 жылга берип койдук, ал жашап атат, ошондой болобу? Убактылуу пайдалануу укугу бар. Ал чет элдикти жерге 50 жыл деген ижара, үстүндөгү үйү чет элдиктин менчиги деген мыйзам, бул эмнени билдирет? Мурун ижара деп атса, эми бекер берүү. Мен могу аркамда карталарды эмнеге алып чыктым? Ушул биз эгемендигибиздин туубузга, ушул паспортубузга жөнөкөй эле жетип калгандай сезилет. Могу баягы 100 жыл болгон оригинал карта, карагылачы. Мына ушул карта менен азыркы өңүттөгү картанын айырмасын көрүп атасыңар да. Мына биякта орустар могу жерде эле болсо, азыр бул жерде. 100 жылдын ичинде карта кандай гана өзгөргөн. Баары швер болгон. Швер кимдин жери болгон? Экспертиза берсеңер дагы, ошол 100 жылдык карталар. Мына кыргыз жери, ошол эле Балыкчыбыздын ошол убактагы аталышы, азыркы учурдагы Кыргызстаныбыз. Мына бул ушуну эгемендүүлүк алгандан кийин деле Акаев бул жерин берди, Бакиев бул жерин берди. Мунун баарын биротоло берген жатабы? 50 жылдан кийин ушул жердин баары тиги өзүбүз каяка барабыз? Булар ошонун баарын мыйзам чыгарып берип аткан. Ошол бул эмне деген бул мыйзамдар, элестеткиле. Мына Албания элин көрүп атабыз. Браво! Миллиардерлер акчаны, акчага таянып туруп сатып алып коюшту. Мына 40 күндөн бери мен какшап атам. Бул 3 күндүк F1 оюну деген бул шылтоо. Ошолор айтып атышат өздөрү, мына уккула. Ожидаемые VIP-гости: князь Монако, принц и премьер-министр Саудовской Аравии, принцы Дубая, Абу-Даби, Шарджи и Фуджейры, Жан-Клод Ван Дамм, Джет Ли и, конечно, глава Шейхтерди чакырып атабыз деп атат. Мына шейхтер. В пустыне Саудовской Аравии хотели построить город будущего – The Line. Но реальность оказалась сложнее. Огромная стоимость, логистика, жара, материалы и инженерные риски. Вместо города будущего осталась траншея, частично залитый фундамент и брошенная стройка. Кумга шаар сала албай калышты. Мунун баары тең ачык маалыматтарда жүрөт, мен ойлоп тапкан жокмун. Анан кыргыз элим, бүгүн ойлонбосок, эртең кеч болуп калат деп атам. Кантип чыгарабыз? Алар айтат: мына арендаң чет элдик келишимге байланыштуу кечирип кой дейт. Мен дагы бир жолу айтып кетем. Мына өткөндө эле мына Эдвард Кубатовдор, ошол Садыр Жапаровдор баш болуп, инвестор келди. Мына курорттук зона Чолпон Атага салынып атат. Эртең биз ошол жерге кире албайбыз. Булар бара бара кирсе, кечирип гана кой. Кирип, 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 аягы эмне болот? Ошон үчүн, кыргыз элим, дагы бир жолу айтайын, мен жөн жерден күйгөн жокмун. Экология маселесинин аркасынан бул саясий маселе да чыгып атат. Албаниянын азыр ушул таптагы маселесин көрүп атабыз. Экология, алар аяшпайт, экологияны талкалайт деп мен айтып атам. 3 күндүк жарышта эмне деген биздин кызыл китеп, канча жылдан бери дүйнөдө жок балыгыбызды талкалаган жатышат. Кандай түшүнбөйт бул бийлик? Кыргыз элим, петицияга кол коебуз, кол койгула. Күч бирдикте. Бүгүн сактап калбасакчы, эртең тишибиздин бирин согуп калабыз.